Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму өпкөнү сезгенкен жаңы вирусту пандемия деп жарыялашы жогорку кеңештеги депутаттарды да дүрбөлөңгө салгандай. Жалпы жыйында бул илдетке байланыштуу маселелерди көтөргөндөр көп болду. Дүйнөдө тездик менен жайылып жаткан таажылуу вирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстандагы бардык мектептерди жана жогорку окуу жайларды бир айга, тагыраагы 15 марттан 15 апрелге чейин жаба туруу сунушун бүгүн депутат Тазабек Икрамов айтты. Эл өкүлү мындай чара оорунун алдын алууга жардам берет деген пикирде. Бул эпидемия күндүн жылуулугунун 25 градусунда өткөндөн кийин азайет деген пикирлер бар. Урматтуу өкмөттүн өкүлү, мен сунуш кылат элем. Азыр жалпы республика боюнча бул вирустун алдын алуу иш-чараларын күчөтүш үчүн бир айга жалпы билим берүү системасын жабуу маселесин сунуштайт элем да. Ал эми ушул аралыкта окубай калган программаларын жетиш үчүн окуу мөөнөтүн июнь айына чейин узартып койсо болот эле деп айтат элем. Бардык билим берүү мекемелеринин мөөнөтүнөн мурда каникулга таратуу сунушун башка парламентарийлер дагы демилгелешти. Коллеги много предложили. Кесиптештерим көп сунуштарды айтышты. Муну эске алып мен окуучулар менен студенттерди мөөнөтсүз каникулга чыгарып, окууну жай мезгилине жылдыруу тууралуу конкреттүү чара көрүүнү сунуштайт элем. Досрочные каникулы и перевести обучение в летнее время. Бирок өкмөт таажылуу вирус коркунучуна байланыштуу мектептерди жабуу планын азырынча караштыра электигин билдирди. Вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова окуучулар ансыз да 21 марттан баштап 1 апрелге чейин эс алууга чыгышаарын, андан аркысы кырдаалга жараша чечилерин билдирди. Ал бир чети балдардын мектепке барып жатканын жакшы деп эсептейт. Себеби көзөмөл жүргүзүүгө ыңгайлуу жана балдардын мектепке барып санитардык гигиеналык талаптар жана эрежелер тууралуу маалымат алып жатканын туура көрөт. Ошондой болсо да эл өкүлдөрү вирустан коргонуу аракеттерин азыркыдан күчөтүү керектигин коңгуроо кагышууда. Илдет учурда 110дон ашуун өлкөгө жайылды. Демек дүйнөлүк экономикалык каачылыктан качып кутулуу мүмкүн эмес деп алар божомолдоодо. Ошон үчүн алдын алуу чараларын көрүп, өлкөнүн экономикалык абалына көзөмөлдү күчөтүшүбүз керек дейт Дастан Бекешев. Вчера вы видели уже 118 стран. Өкмөттүн кечээкидей же бүгүнкүдөй иштегени жарабайт. Дүйнөлүк каатчылык келе жатат. Эмне кылышыбыз керек? Биринчи кезекте ашыкча чыгымдардан арылышыбыз керек. Ал үчүн мамлекеттик бюджетти балансташтырып, пайдасыз тендерлерди, жөнү жок курулуштарды токтото туруу зарыл. Ошондой эле өкмөт экономикалык өнөктөштөр менен соода экономикалык алакаларды доллар менен эсептешүүнү токтотуу жөнүндө сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, өз ара эсептешүүлөрү улуттук валютага өткөрүү маселесин чечип алуусу зарыл. Если мы будем дальше жить так же. Мирлан Бакиров экономикалык коопсуздукту сактоо үчүн кыргызстандыктарга долларды сыртка чыгарып кетпей, тескерисинче аны чет өлкөдөн тартууга аракет кылууну кеңеш кылды. Ошол эле курулуш тармагында иштетиле турган айыл чарба продукциялары жана башка ошол эмне бүгүнкү күндө аракетибиз болгон болсо, ошону мүмкүн болушунча сыртка валютага сатып, валютаны тартуу аракетин көрүш керек. Таажылуу вирус дүрбөлөңү азыр жарандардын капчыгын жукартып, фарм компаниялардын ишин илгерилетип жатканы жашыруун эмес. Депутат Иса Өмүркулов бул оорунун шааниси менен дары-дармектин баасы өсүп, ортодо шылуундар нак пайдасын көрүп жаткандыгына нааразыланды. Ал бул жагдайга өкмөт эмнеге көз салбайт деген соолду дагы ортого салды. Сатылып аткан дары-дармектин бүгүнкү күндөгү баалары ай сайын эмес, жума сайын өсүп атат. Муну ким контролдойт? Бул ушундай коронавирус деп, жанагындай коркунучтар турат деген мезгилде биздин дары-дармек поставка кылган компаниялардын баары тең вот на этом наживаются да, байып атышат. Буга көзөмөл бар өкмөт тарабынан. Өкмөттүн көңүлүн ушул маселеге бурат элем. Анын ичинде мына иштей турган өзүңүздөрдүн антимонополия агентство бар. Ал бүгүн эмне маселе менен алек болуп атат? Угулбайт да билинбейт. Ошондой эле бүгүн тамак аш рыногу. Азырынча Кыргызстанда таажылуу вирус боюнча абал тынч. Ооруну жуктуруп алгандар каттала элек. Жугуштуу илдеттин алдын алуу штабынын маалыматына ылайык сырттан келип жаткандар кылдат текшерүүгө алынууда. Чек ара бекеттери күчөтүлгөн тартипте иштөөсүн улантып жатат. Чынара Нурсеитова, Калбек Абдумомутов, Нью ТВ.